Ассаламу алейкум, кыргыз элим, кыргыз журт, кандайсыңар? Ден соолугуңар жакшыбы? Кудайдын кулагы сүйүнсүн, Кыргызстаныбыздагы жоюлуп кеткен 30 жылдан берки автобаза кайра жанданып, 50 ХОО жапжаңы келди. Кудайым ажобузга узун өмүр, чын ден соолук, күч кубат берсин ажобуздун. Карагылачы, кудайга чексиз шүгүр, кудайдын кулагы сүйүнсүн, 50 жапжаңы ХОО келди. ГП Көмүргө 50 водитель, 50 жумуш орун түзүлдү. Эми кудайым буюрса, көмүр баасы аябай арзандайт, эч кам санабагыла. Бүт мунун баарын ушул ажобуз Садыр Нуркожоевичтин демилгеси менен Кыргызстаныбыз буттан тура баштады. Кудайга чексиз шүгүр, мына уже жанданып, азыр жаңы рейстерге кеткен атышат. 50 ХОО жапжаңы. Мындай Кыргызстанда 30 жылдан берки боло элек нерсе болчу. Балыкчы шаары ГП Көмүрү.